Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары, хейтерлер, колдоочулар, подписчиктери, баарыңарга ысык салам, баарыңарды жакшы көрөм. Бүгүнкү күндө мына Бакиев көчөлөрүнүн баардыгы, могу базарды айланасы тазаланып бүттү. Могул жерде илгери, билесиңер, мындай алма сатчу тиги алдап алып, кой жолду эки жагын тазалайбыз деп аракет кылды. Ошол үчүн тиги контейнерлерден баштап толугу менен мындай забор менен тосуптур бул жакта базар бүгүн. Бирок өтөргө эми проходду жаап да, тиги жакта сетка, бул жакта. Азыркы күндө бул жерде бир тешик пайда болуп калыптыр. Эми соода болуп атат да. Эми макул, бул жактарды тазалаптыр, биякта эмне кылат? Бул жакта соода болуп атат да, бул жагы эле чоң базар. Мына бүгүнкү күндө бул жака кирип чыгып кыйналып аткан элди көрүп атасыңар. Мындай эле бир калитка коюп койбойбу, элди кыйнабай, туурабы? Бул базарды жок кыла албайт, баары бир базар болуп атат. Ана азыр мындай эле бир нары жактан бир калитка, бул жактан бир калитка ачып койсо, адамдар жөө өтүп соодасын кыла бермек. Азыркы күндө көрүп атасыңар кыйналып атканын. Мына очередь менен өтүп атат адамдар. Бирок порядка менен өтүп атат да, башка жерде дагы ушундай. Мына бул жактан өтүп бүтсө, бул жактан адамдар топтолуп турат. Мына эми бул жака өтүп бүтсө, бул жактан өтүп баштайт адамдар. Мына кары жашы. Платный масны кылып, платный масны 5 сомдон. Жакшы, азыр унчукпай туруң, азыр бул жакта эми платный кылып коет. Мына эми бул жактан өтүп атат адамдар, мына көрүп атасыңар. Эми калитка ачып кое берсин, эми бул жактан эмне кылат адамды, элди кыйнап? Азыр кайттым могу темир жолдогу базардан. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, мурун могул жерде базар жүрчү эле, азыр жок. Мына контейнерлерди жаап коюптур даже. Азыр мына кайра кетип атам. Мына көрүп жатасыңар ол забор менен тосулган жерди. Азыр баардык движение ушул тешикте болуп калды. Эми, урматтуулар, эми бул тешикти да көрүп алып, кийин жаап койбогула, кийин эл мени коргоп жүрбөсүн, сен чыгардың, сен чыгарбасаң жаппайт эле деп. Андан көрө бир калитка ачып койгула бул жерден. Шефтер, ошо эшик кылып койбоптур да, ошону айтып атам. Бисмилла рахман. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, мындай кылып. Эми туура, бул поезд жолдогу бардак, сооданы жок кылыш керек, бирок бир кандайдыр условия түзүп туруп, могул жерден басып жүргөн адамдарды ачып койсо болот, могул жерден калитка ачып койсо болот. Рахмат баарыңарга.